Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, достор! Сатууга мына ушул тору кашка өспүрүм чыгат, жазга кунан чыкма. Теги абакан, достор. Азыр өмүшке өспүрүм боюнча бир өзүңүз маалымат бериңизчи кыскача. Өспүрүм абакандан келген. Жаска 2 жаш. Жебичи гарантия. Буттары да таза. Таза, ден соолугуна жооп. Жаш балага миң кылып үйрөтүп койгом. Уже үйрөтүп койдуңузбу минги кылып? Жакшы эле минген да? Жакшы, өтө куш. Куштуктар жакшыбы? Энчиге бап да. Баягы жетелеп тартканга көп анан андай мындай дейт да. Келип минип көрүп алсын, а? Бир жоош. А? Бир. Минип көрүп, текшерип ала берсин. Наркы? 154, 155. 154, 155. Наркы бастырыңчы. Арткы тараптарын көрүп койгула, жол бир аз муз экен, достор. Буттарын да бир көрсөтүп коеюн, достор. Көрсөтүп. Буттары да таза экен. Кир болуп калган эле болбосо, айыптар жок экен, достор. Эми толук көрүнүшүн көрүп койгула, достор. Жакшы да экен. Баасын айтып коюң эми. Баасы 2800. 2800 доллар, э? Сомго канча болот? Сомго? Сомго ошондо 240 000 болуп калат экен, э? Кеми кандай болот? Кемин айтыңызчы. Кеми түзүк эле болот. Кемин жакшы эле кылып бересиз, э? Мына, туугандар, соодалашат кезиңер. 2800 доллар сурап атыптыр, 240 000 сом болот экен. Жакшы түшүп берем дейт. Байланыша бересиң. Айтылган баага, достор, сатылган эмес. Кеми буюрса, сөз болот. Доставкалар кылып берет, жакшы байланышка чыга бересиңер, достор. Турган жери Аксы, номерлерди коюп коем астына. Келип көрө бересиңер. Минип көрөсүңөр.